Урматтуу мекендештер, азыр кыз-келиндер арасында финалдык беттешке ортоктош болобуз. Анара Рыскулова жана Эльза Абдукадыровалар килемдин үстүндө. Эки балбан кыз тең буга чейин эл аралык аренада Кыргыздын намысын коргоп келген. Ошол эле мезгилде бүгүнкү мелдешти утуп алууга абдан даярдыгы жакшы. Буга чейинки финалга чейинки беттештери ага далил. Келиңиздер эми алтын байге үчүн боло турган беттешке ортоктош бололу. Калыс белги берер замат 55 килограмм салмак чембирлигинде алтын байге үчүн беттеш башталат. Анара Рыскулова жашыл кийимчен, Эльза Абдукадырова ал көк. Азыр алгачкы секундаларда беттеш мөөнөтүнөн мурда жыйынтыкталат. Жок, бир упай. Бир упайды Анара Рыскуловага берген экен, ортодогу калыс. Эми Эльза Абдукадырова сөзсүз түрдө аракетин көрөт азыр. Абалды оңдоого. Эльза Абдукадырова жакшы билет артта келе жаткандыгын. Ошого байланыштуу ал мүмкүн болушунча батыраак аракетке барып эсепти теңөөгө аракеттенүүдө. Жай мүнөздөгү беттеш бул жолу дагы эки балбан тең бизге укмуштуудай бир ылдам күрөштү көрсөтө алган жок. Балким эми ал нерсе орун алаттыр. Окуядан алдын кетпей туралы. Эльза Абдукадырова батыраак ойгонуш керек. Кайрадан тала чийининен, тагыраагы килем чийининен сыртка чыгууга жакын барууда. Анара Рыскулова кайрадан эле чабылда. Азыр Эльза Абдукадырова ортодогу калыс тарабынан эскертип алышы мүмкүн. Себеби көк кийимчен айым көбүрөөк артка качууда. Күрөшпөгөндүгү үчүн эскертүү берилет. Күрөш уланат. Жакшы, Эльза Абдукадырова жакшы чабуулга барган болчу, бирок Анара Рыскулова каршы эпкинден кармап, натыйжада 55 килограмм салмак чембирлигинде бул мелдешти жеңип алды. Тек гана беттешти эмес, жалпы мелдешти жеңип алтын байгени тагынат. Урматтуу мекендештер, куттуктайбыз.